Мен Абдрахманова Нуркыз Канибековна, Ысык Көл областынан болом. Мен ошо жүрөгү кыргыз деп соккон кыргыздын уул кыздарынын бири болом. Жана ошондой эле мен сиздерге ушул социалдык тармактардан жүрөгү жалпы мекен деп соккон мекендештериме ушуларды окуп бермекчимин. Жалпы мекенчил жаш кырандарга. Эй, кырандар, эч өчпөсүн жалының, барган сайын алоолонуп күчөгүн, кайраттангын, карманбагын башыңды, күйүп жанат азыркы сенин түнөгүң. Калкың болуп эл жериңе берилип, эсептешкин ар бир ырыс жан менен. Элди сатпа, жерди сатпа, бекем бол, бара жатсаң жар четин жол менен. Өкүл болбо азыркыдай майланган, кандек болуп креслого байланган. Көрөр күн башка келер бир өлүм, ким болгон кыргыз тили тайгандан. Эрктүү болгун, элиң үчүн кызмат кыл, 40 жылыңда билет го кырың иш. Кыргызыма жөлөк болчу, түртүк болчу, эй, кырандар, силерсиңер ишенич. Эй, кырандар, эч өчпөсүн жалының, барган сайын алоолонуп күчөгүн, кайраттангын, карманбагын башыңды, күйүп жанат азыркы сенин түнөгүң. Кайраттангын, карманбагын башыңды, күйүп жанат азыркы сенин түнөгүң.